Бүгүн сиздерге 800 000 сомго 6 соток жерди сунуштайм. Мына үйдүн астында эле мына стройка жүрүп атат. Мына капталы тегиз жер, 6 соток жер. 800 000 сом, түшүп берүү жолу бар. Мына жагында да стройка жүрүп атыптыр. Катар шагыл, катар үйлөр. Мына чоңун айлык агам үйү. Мына 222-квартал. 127 мына жерге келип токтойт, Ленин бакка. Мына жерден Мамат Алинан бурулат. Бул жагы шаар Ош. Оштон келе жатып, Фуркаттын круговой, эски мал базардан чыксаңыз да болот. 27 менен келип, конечныйдан түшүп калып, түп түз чыгып кетсеңиз болот. Мына жер канал. Каналдын суусун да бир көрсөтүп коеюн сиздерге. Мына. Бул жерде көпүрө коюлган, көрдүңүздөр, э, көпүрөнү мына. Пешеходко, бирок жакында машинага да коюлат. Алай Чоңолайдан түшүп келе жатып, 27 бурулгандан солго буруласыз, түп түз чыгып келесиз, анан машина да жүрөт мына жерде, көрдүңүзбү? 600 метр, 700 метр чыгып келсеңиз, мына жер. Мына жер. Стройка болуп атат. Катар стройка. 800 миң дейт. 100гө 100, бир тууганым, утасың. Былтыркы жылы Баш Булакта жерлер 701 миллион болуп атып, 2,5 миллионго чыгып кетти. Бул шаарга жакын. Пешком 27 менен шаарды аралап келсең болот. Демек, утасыз 100гө.